Жыйын башталганда эле ар түрдүү маселелердин алкагында депутаттар менчикке өтүп кеткен жерлерге кызыгышты. Чоң аянттагы жерлер жеке бир адамдын колуна өтүп, мамлекеттик курулуштарды курууга орун жоктугу көптөн бери көйгөй болуп келе жатат. Эмнеге мыйзамсыз сатып отурат? Неге мыйзамсыз жерлер сатып отурат? Неге домго биз жетебиз? Ошол эле садиктерге, балабакча, мектеп, ошол жер табылбай, поликлиникага дейт. Ошол жооп берип койгонлачы. Учурда жер маселеси боюнча калада 32 соттук териштирүү иштери жүрүдө. Ал жергиликтүү бийлик тарапка чечилсе 4 гектардан ашык аянт мэрияга кайтарылышы мүмкүн. Анын ичинде 2,5 гектардай жер Тешик Таш базарынын аянты. Азыр кайтаруу боюнча бул жерде ушул биз Абдуллаев Хикмат боюнча эле сот иштерин аягына чыгарып алсак, ушу базардын эле тегерегинде 1 гектарга жакын жерди Кудай буюрса бул мамлекетке шаардын балансына кайтарып келебиз деген аракет үстүндө жүрүп жатат. Андан сырткары жана өзүңүздөргө белгилүү болгондой, бул Тешик Таш аймагында 2 гектар 40 соттук жер бул Шырдак Нуркул аттуу жаран өзүнүн менчиги катары эсептеп ошол жерди биз менен талашууда жана ошол 2 гектар 40 соттук жердин ичинде жайгашкан жарандар менен талашууда. Айрым депутаттар бейтаптарды ооруканага жаткырарда жана алдыңкы мектептерге балдарды кабыл алууда коррупция дагы деле уланып жатканын белгилешти. Мындай даттануулар жергиликтүү тургундар тарабынан тынымсыз түшүп жатат. 5 долларга чейин чыгыптыр. Ставкасы бир окуучуну киргизишти. Себеби буга мэриядагы укук органдары, шаардык кеңеш буга катуу көзөмөл кылыш керек. Буга биз жол бербешибиз керек. Мен андан кабарым жок экен. Ал акча менен өткөндөрүнөчү. Бирок мен жана да сессияда айттым, эгер ошондой учурлар болсо, анда соответствующий органдар карай берсин, биз аларга только жардам беребиз. Жыйында шаар калкынын кызыкчылыгына багытталган бир катар жоболор да кабыл алынды. Алардын бири аз камсыз болгон жана ден соолугунан мүмкүнчүлүгү чектелген жарандар үчүн колдоо күчөтүлдү. Буга чейин жолдомолор, ошо путевкалар, кресло коляскалар ба ден соолук мүмкүнчүлүгү чектелген жарандарга мамлекеттик бюджеттен гана алынып берилип келген болсо, бүгүнкү жободо ошол жергиликтүү бюджеттен дагы ошол акча каражатын чечип, ошолорду камсыздап берүү маселеси бүгүнкү жободо каралды. Дагы бир жаңылык, эми Ош шаарынын тургундары үчүн таштанынын баасы 10 сомго кымбаттайт. 280 миң абоненти бар ишканага эми 3 миллион сомго жакын кошумча кириш түшөт. Тарифтин көтөрүү максаты мына инфляция болуп атат. 2015-жылы көтөрүлгөн. 2015-жылкы инфляция менен азыркы салыштырмай аябай мунайлар дагы, мисалы тетиктер да аябай кымбат. Андан сырткары дагы мына тазалык ишканасында жүктөөчү жана айдоочулардын дагы айлык маянасы аз болгондуктан ишчилер келбей, ошого биз дагы айлыкты көтөрүүнү сунуштап атабыз. Айлыктын көтөрүүнү бир гана немесе тарифти көтөрүү. Жыйындын күн тартибинде жалпы 9 маселе каралды. Ага 33 депутат катышып, шаар башчысы жана мекеме ишканалардын жетекчилери алардын суроолоруна жооп беришти. Зыйнат Ибраимова, Эдил Алиев, ЛТР, Ош шаары. Рахмат. Кийинки сөз алдымана